да, аялдарынан токмок чеген, күйөлөрдөн токмок чеген аялдары көп бар. Анан баягы үйсүздөн сатып алыптыр, бирок акчасын бербей жүрөт деп аштанып атышат да. Мен өзүм инициатива проверить эткем. Өзүм пландарым айтып бергем. Эми ойлонушуп, бүт дагы ну, ишеним көрсөтүштү жыл аягында. Азыр иштеп бериш керек. Баарына мындай конечно, жакпайсың. Эштеме кылбасаң, может, мен жөнүндө сөз деле болбойт болсо. Но сен ишмерлик менен займаться эткенден кийин, конечно, бирөөгө жакпайсың. Кээде конфликтный ситуациялар болот. Эми ошону раздувать этип аракет кылып атышат. Ну, ал жөнүндө ал ситуация боюнча мен уже айтып бердим башында. Коллеги, на этом пресс-конференции исполняющего обязанности ваша. Бүгүн 9 февральда Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучусу катары тааныштырылган Эрмек Нургазыев кайра кызматтан алынды. Бул тууралуу жарлыкка президент кол койгондугун аппараттын басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, Эрмек Нургазыев бүгүн мэриянын кызматкерлери менен таанышып, маалымат жыйын өткөргөн. Кызматтан кетүүсүнө анын буга чейинки жасаган мыйзамсыз иш аракеттери себеп болгон. Бул окуя боюнча Садыр Жапаров өзүнүн Facebook баракчасына билдирүү калтырды. Албетте, жаш, таза, идеялуу кадрлар көп. Маектеше келсең жүзү жарык, иштемчил көрүнөт. Мурда кийин бийликте иштебеген, коррупциялык иштерге аралашпаган деп тандаган кадрлардын артында да хулигандык, мүлк талаш иштери бар экен. Ошондуктан шаардын мэрлигине коюуга мүмкүн эмес деп жазган ал. Кулиев көчөсүндө сойкуларга рейд жүрдү. 1 май райондук ички иштер бөлүмүнүн инспекторлору интим кызмат көрсөткөн кыздарга түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынын маалыматы боюнча рейд 5-6 февралда өткөн. Милиция кызматкерлери Павлов Кулиев, Рыскулов Кулиев көчөлөрүнүн кесилишиндеги суткага берилген мейманканаларды текшерип, алардын ээлери жана кызматкерлерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Эреже бузуу боюнча жалпы 53 протокол, 66 000 сом түзүлгөн. Эки аял милиция пунктуна жеткирилип, түшүндүрүү иштеринен кийин бошотулду. Жакында Асылбек Жээнбеков камалат. Мындай кеп сөздөр желдей тарай баштады. Өзгөчө агасы Сооронбай Жээнбеков өлкөдөн кетер менен күч алып күйүүгө келген. Келмекезек, терметезек. Кезек Асылбек Жээнбековго келдиби? Муну күчөтүп жаткан күчтөр бир муштумга топтолгондой. Атыгүл аны көрсөтүп, көрсөтмө бергендер да бар. Ачыгын айтсак, 10 жылдан бери мурунку Ош УВД-сынын башчысы Абдылда Капаров ага инилердин күнөөсүн коюп берүү үчүн сотко берип келет. Ошондой эле Атамбаевдин тарапташтары да жөн калбастан Жээнбековторду жөн койбой турганын билдирип келишүүдө. Асылбек Жээнбековго карата ичара жакын адамдары да сатышууда деген кеп учу тарап жатканы да жакын арада белгилүү болору кулак кагыш болууда. Ушундай жагдайларды эске алып, агасы Сооронбай Жээнбеков жөнеле турган жеринен чыгып кетпестир. Жээнбековторго чабуул башталды өңдөнөт. Бийликте кезинде биз акпыз деген Жээнбековтор эми бийлик кеткенде тетирисинен кетип кара болуп чыга келеби. Атамбаевке кандай кинелери коюлса, ошол эле кинелер Сооронбай Жээнбековго да коюлгудай. Себеби Алмаз Атамбаев өлкө башчы болуп турганда ал өкмөт башчы болуп турган. Күчүндөгү баш мыйзамдын негизинде өлкө башчыдан өкмөт башчы жоопкерчилик тартып келет. Ушундай караганда Сооке көп ишке жоопкер болгон. Сокенин президенттик кезинде баарын Асылбек башкарып жатат деген кептер кеткен. Эми ушунун чын төгүнү ачыкка чыккыдай. Булак модератор кеч. Кара дуба окудум десем ишенбейсиңер, эки мэр кетти. Мындай пикирин Нурлан Мотоев жеке Facebook баракчасына жазды. Кара дуба окудум десем ишенбедиңер эле. 2 жылда 2 мэр кетти. Баягы соода точкамды бузуп жатканда бири мэр, экинчиси аппарат башчысы болчу да. Мурунку мэрлер Азиз Урахматов, Балбак Түлөбаев экөөнө тең кара дуба окудум десем көбү ишенишкен эмес. Мындан 2 жыл мурда февралда болчу. Андан мурда Атамбаев, Албек, Сапар, Сегизбаев жана башка көпкөн көптөргө Али Кырсыктай элек кездеринде бул душмандарыма терс дуба окудум, жакында пачактары чыгат дегенимди интернет архивдери калп айттырбайт дейт ал. Булак аргумент кеч. Мага белекке берилген Турдакун Усубалиевдин автоунаасын улуттук тарых музейине белекке тартуулоону туура көрдүм дейт Жапаров.
Президент Садыр Жапаровка Кошкордун Бакай аттуу тургуну Турдакун Усубалиевдин автоунаасын белекке берди. Бул тууралуу Садыр Жапаров Инстаграм социалдык тармагындагы баракчасына жазды. Турдакун Усубалиевдин автоунаасын алганым сыймык, бирок аны музейге тапшырууну ылайык көрүп турам. Кочкор жергесинен келген Бакай аттуу мекендешибиз Турдакун Усубалиевдин автоунаасын мага белекке тартуулады. 0001 Фиа номерлүү автоуна 1970 жылы Турдакун Усубалиевке берилген экен. Темир тулпар бир нече жыл тебилип, кийин соңунда Кочкордогу жердештеринин колунда көздүн карегиндей сакталып турган. Мени суктандырганы машине дале жапчаңы жакшы каралган. Кадимкидей оталып тепсең Турдакун Усубалиевдин учурундагыдай эле зуулдайт деп жазган ал. Дөөтү деген дөөтү Кыргызстанды 1961 жылдан 1985 жылга чейин башкарган кишиден калган табирик буюмдун рулун кармап, ырымга ары бери айландырып турганымда өлкөбүздүн бир үзүм тарыхы көз алдыма элестей түштү. Бул автоуна өмүрү жана ишмердеги биздин өлкөбүздүн өнүгүшүнө терең из калтырган адамдын аты менен байланыштуу болгондуктан аны короомдо көздөн далдоодо каткан болбойт деген ойго токтодум. Мындай баалуу тарыхый буюм баарыбызга тең ортак, баарыбыздын энчибиз. Заманбап автоунаалардын түрү жайнаган азыркы заманда жаш муун көрүп, ата-бабалардын кандай унаа тээп, жок эле дегенде кандай шартта жашап иштегенин элестетип алышса деле алар үчүн тарбия. Ошондуктан Турдакун Усубалиевден калган автоунааны улуттук тарых музейине белекке тартуулоону туура көрдүм деп кошумчалады президент. Бишкекте үйлөрдү мыйзамсыз куруп жүргөн компаниянын коррупциялык схемалары боюнча иш-чаралар жүрүп жатат. Бул тууралуу атайын кызмат кабарлады. УКМК буга чейин шаар курууга тийиштүү жана уруксат берүүчү документтерсиз көп кабаттуу үйлөрдү куруу фактысы аныкталганын белгилеген. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тиешелүү тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Мамлекеттик органдардын кызмат адамдарына жана курулуш компаниянын өкүлдөрүнө укуктук баа берилет. Мыйзамсыз тургузулган объектилер инженердик коммуникациядан ажыратылып, курулуш иштери токтотулган деп айтылат маалыматта. Мындан тышкары, Бишкек шаарынын аймагына мыйзамсыз орнотулган объектилерди бузуу, мыйзамсыз курулуш иштерин жүргүзүп жаткан компаниялардын лицензияларын жокко чыгаруу боюнча сот иштери башталганы кошумчаланды. Кытайдын жаңы жыл майрамына байланыштуу Торугарт менен Эркештам көзөмөл өткөрүү бекеттери убактылуу жабылат. Бул тууралуу УКМКнын мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Ага ылайык, Торугарт өткөрүү пункту 11 февралда жабылып, 15 февралдан тарта транспорт каражаттары менен жүктөрдү өткөрүп баштайт. Ал эми Эркештам өткөрүү бекети 12 февралда ишин убактылуу токтотуп, 16 февралдан тарта иштеп баштайт. Белгилей кетсек, эки пункт тең өзгөчө алгоритм менен иштейт. Анда Кытайдан Кыргызстанга гана жүк өтөт. Булак Спутник H. Чоңалай районунда Баткен облусунун Кызылкая шаарынан келип, мал уурлук менен алектенген кылмыштуу топ кармалды. Бул тууралуу бүгүн 9 февралда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка караганда 6 февраль күнү Чоңалай районунун 36 жаштагы тургуну Чоңалай райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Ал 5 февралдан 6-сына караган түнү өзүнүн үйүндөгү мал сарайынан малын белгисиз адамдар уурдап кеткенин билдирип, уурларды таап, аларга карата мыйзам чегинде чара көрүп берүүнү суранган. Бул кылмыш Чоңалай райондук ички иштер бөлүмүнө Жазык кодексинин 200-үнчү беренесинин уурлук негизинде катталып, сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, иликтөө башталган. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иштеринин негизинде уурдалган малдарды Нокат районуна алып барып, кылмыш ишин жашыруу максатында сатууга даярдап койгон жеринен Кызылкая шаарынын 31, 28 жана 29 жаштагы тургундары кармалды. Учурда тергөө иштери жүргүзүлүп жатат. Булак Турмуш Кеч. Жанбек Капаров Коопсуздук кеңешинин катчысынын биринчи орун басары кызматынан бошотулду. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров кол койгон буйрукка ылайык, Капаров Жанбек Ахматович Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин катчысынын биринчи орун басары кызматынан берген арызынын негизинде бошотулду. Бүгүн 9 февралга карата өлкөдө коронавирус жана пневмония илдетинин жаңы 58 учуру аныкталды. Бул тууралуу коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарынан 23, Ош шаарынан 1, Чүй облусунан 24, Ысык Көл облусунан 3, Ош шаарынан 2, Талас облусу 1, Нарын облусунан 5 учур катталды. Ошентип өлкөдө жалпысынан 85171 адам ооруга чалдыккан. Өткөн сутка ичинде 111 адам оорудан айыгып ооруканадан чыгарылган. Алардын жалпы саны 81825 жетти.
Оорудан айыккандар Бишкек шаарынан 31, Ош шаарынан 3, Чүй облусунан 40, Ош облусу 9, Ысык Көл облусунан 18, Талас облусу 2, Жалал Абад облусунан 5, Баткен облусунан 2, Нарын облусунан 1. Акыркы бир сутка ичинде коронавирустан Бишкек шаарынан 2 бейтап каза болду. Илдеттен каза болгондордун жалпы саны 1433 жетти. Thank you.